Булар эми биз ушу дарбызды коондогондо пышкандарын билебиз да биз. Булардын пыша турган убактары августтан кийин. Августтан бир 10-15инен дарбыздар пышат, ошондо чыгат. Ошондо жердин өзүнүн күчү менен чыгып, организмге эч кандай зыяндуулугу болбойт да. Бул жашылча жемиштер, тагыраак айтканда, дарбыз, коондор убактысынан бир ай эрте бышкан. Мындан улам тиешелүү адистер рейдке чыгып, алардын сапатын, зыяндуулук деңгээлин текшерүүгө алды. Азыр көрөлү, текшерип көрөлү, канча чыкканын көрөлү. 132. Канча? Бул 60 чыгыш керек, нормадагысы 60 чыгыш керек, 60 грамм. Чындыгында, фактически 132 грамм чыгып атат да. Ошондо буда эки эсе дарысы көп. Дары. Дары. Бышкан, э? Дары менен бышырган. Эки эсе көп болот. Эки эсе көп дарынын содержаниясы. Эки эсе көп. Дарбыз коңшу Өзбекстандан келет, ал эми Тажикстандан алынып келинет деген анделектерде дагы ченеминен жогору өлчөмдө дары кошулуп бышканы белгилүү болду. Азыр көрөлү, азыр. Ар бир продуктунун өзүнүн немеси бар, нормасы көргөзүлгөн. Мына аппарат, СОЭКС деген аппарат берилген, ар бир кызматкерде бар да. Нормасы 90 болуш керек, нормасы 90. Азыр салабыз мына. Предел допустимый коэффициент. Норма. Бул канча секундда изилдеп? 151. 90 болуш керек, 151, нормадан ашыкча кошулган да. Бул жерге, бул продукцияны дарынын күчү менен бышырылган да. Бул адамдын организмине өзүнүн зыянын берет, зыянын берет. Ошон үчүн жанагы кайрылуу ушул элибизге дагы кайрылам да. Азыркы убакта шашпастан, азыркы убакта керек болсо албаш керек буларды. Биз азыр балдарыбызга, үй бүлөгө берели, остители, мынтели деген ой менен, жакшы ой менен алып атабыз, сатып алып атабыз. Бунун наркы алиги последствиясы, бунун ушундай организмге зыяндуулугу. Адистердин айтымында, жер жемишке кошулган дары азот кислота болгондуктан, адамдын организмине кирген соң алгач ич өткөк оорусун пайда кылат. Ал эми 4-5 саат өткөн соң башы ооруйт. Ошентип, бул зыяндуу зат адам организминде топтолуп отуруп, адам рак, кант диабети оорусуна кабылат. Аялдар төрөттөн калса, эркектерди тукумсуздукка чейин жеткирет. Дарбыз, коон, жашылча жемишти жеген адамга бул организмине абдан чоң зыян алып келет. Ал акырындык менен барып адамды рак оорусуна алып келиши ыктымал. Анын үстүнөн эң коркунучтуусу бул азыр жаш балдарга.